Ободо Азаттык радиосунун Данисте телепрограммасы. Бул көрсөтүүдө биз кыргызстандыктардын жашоо турмушу, ошондой эле жаратман каармандар тууралуу видео баяндар сунуш кылабыз. Таласта 4,5 миллион сомдук туй арчалары курап калды. Алар жер үйдүн акчасын атайы алыскы Польшадан алынып келинген эле. Мына өзүңүздөр деле көрүп болот, мына кармазаңыздар, курап ушундай бир мышык эле, мындайча айтканда баягы мышык эле турган эле абалда болуп калды көчөттө. Вагында Аскар Акаев президент болуп турганда түптөлгөн кыргыз-тажик чек арасындагы Максат айылынын абалы кандай? Кабарчыбыздын Максаты Бийг айылдан репортажы. Аскар Акаев ушул чек араны тосуу үчүн, Кыргызстан жерин сактап калуу үчүн ушул Максат айылга келип, бир үйгө капсула салып, ушул 60 үйдү куруп берген. Кыргыз уулу үчүн жан өрөп жашаган түрк эне Стамбулда аутист баласын жалгыз чоңойтуп музыкант кылган Берна Эргүн тууралуу баян алды да. Аны Актан Исабаев. Актан Исабаевдин Энекем деген ырын абдан жакшы көрүп угам. Ready? Кыргыздын улуттук суусундуктарын алгач ирет даамдаган чет элдиктер кандай таасирленди? It's more like. Бул бир топ эле газдалгандай го. Бишкек студиясынан мен Сабыр Абдымамынов, эсенсизби? Көрсөтүүнү Таластан келген видео менен баштайын. Өткөн жылы Талас шаарынын 3 көчөсүнө 4,5 миллион сомго туя дарагынын көчөттөрү отургузулган эле. Шаарды кооздойт деп тигилген туя арчалары тендер негизинде Польшадан жер үйдүн акчасына сатылып алынганы Азаттыкка маалым болду. Бирок азыр алардын дээрлик баары курап, тескерисинче шаардын көркүн бузуп калыптыр. Буга эмне себеп? Кепти суроого жооп издеген кабарчыбыз Альбина Сулайманова улантат. Таластын борборундагы негизги Чыңгыз Айтматов, Асанбек Оторбаев жана Бердике Баатыр көчөлөрүнө өткөн жылы апрелде отургузулган 2000 көчөттүн дээрлик 90% куурап, саргарып турат. Жергиликтүүлөр көчөттөр каралбай калганын айтып жатышат. Мына өзүңүздөр деле көрүп болот, мына кармазаңыздар, куурап ушундай бир мышык эле, мындайча айтканда баягы мышык эле турган эле абалда болуп калды көчөттө. Эми буга сөзсүз түрдө бул көчөттөрдүн орду же болбосо материалдык чыгымы сөзсүз түрдө мамлекетке кайтарылышы керек деп ойлойм. Бул чыгымдар баягы ушул боюнча эле чириген боюнча эле калып калбашы керек. Мына чөптөр отолгон эмес, мына түйү кургак, мына камерадан көрсөңүздөр болот. Адистер мындай туялар Кыргызстандын климатына ылайык экен. Аны отургузаардын алдында топуракты анализден өткөрүп, көчөттөрдү маалында сугарып, жер семирткичтер менен камсыздап туруу керектигин белгилеп, Таластагы куурап калган көчөттөр эми калыбына келбестигин айтышууда. Таластагы туяны мен дагы көрүп келдим жакын арада эле. Таластагы туянын куурап калышынын негизги себебинин бири убагында сугарылбай калышы калган да. Жумасына бир ирет ар бир көчөткө 10 литрден кем эмес суу куюлушу керек. Эгерде күн өтө ысып кете электе. Күн өтө ысып кеткен учур болсо, анда бир жумада 20 литрге чейин сууну түйүнө куюп, андан сырткары дагы сууну чачыратып куйса, анын жалбырактары дагы тазаланып калат эле да. Ошондо жакшы өсмөк. Талас шаардык коммуналдык чарба кызматынын жетекчиси Эркин Аскаров болсо, туялар учурунда каралган эмес деген пикирди четке кагууда. Учурунда эми жакшы эле каралды да, аны ошол жердеги туяларда облустун келишинче күнү түнү карабай ошол жерде водоустар жүрүп атты. Сугар жумасына кеминде 3 жолдон ичип атты. Мындай черезден сугарганга аракет кылыптык, бирок таза болбой калса 3 жолду ичип атты да жумасына. Талас шаардык мэриясынын маалыматында былтыр туяларды сатып алуу үчүн тендер жарыяланып, ага 14 компания катышкан. Арасынан жеңүүчү болгон АКН Алас жоопкерчилиги чектелген коому көчөттөрдү өздөрү отургузуп, бир жыл аралыгында куурап калгандарын алмаштырып туруу милдетин алган. Өзү тигип бериш керек болчу, билесиңер. Анан өзү тигип бериш керек дегенде кандай кылышкан? Булар экономия денникти тийип башынан эле кылып келишкен да. Шаардык жетекчилердин баардыгын чыгарып тиктиришкен, субботник объявлять этишкен. Ошонун баардыгына бирөө жооп бериш керек да. Бул фирма гарантиясын берип атат. Биз өзүбүз тигип беребиз, бир жылдык кепилдигин берип атат. Мына биз өзүбүз тигип, өзүбүз мындай өнүп кетишине эмне беребиз? Өнбөй калса баягы кургап калганды булар 10 күндүн ичинде келип овуштуруп кетиш керек болчу. 10 күн эмес, уже канча мына айлап жатат. Бул өзү негизи бул туя боюнча эме тендер өткөндө бул эң башынан эле лобби келген деп эсептейм.
Көчөтөрдүн жагдайы боюнча АКН АЛАС фирмасынын өкүлдөрү менен байланышуу мүмкүн болгон жок. Польшадан 4,380,000 сомго келген смарагд көчөттөрүнүн ар бири 2190 сомдон айланган. Бул каражат жер үй кенинен түшкөн акча болуп саналат. Туялардын баасы боюнча да ушул тапта соц тармактарга ар кандай пикирлер айтылууда. Биз мындай көчөттүн баасына кызыгып, калаадагы питомниктердин бирине баш бактык. Бул жерде туянын смарагд колоновидный туя деп коет, мындай айтканда жашыл ийнелүү жалбырактардын бир ийне жалбырактууларынын түрүгө кирип кетет. Бул туялар Европанын Сербия мамлекетинен келет. Баалары болсо 1,5 000. Кээ бир организация, мисалга алганда, кээ бир организация же фирма, областтар, региондор заказ кылса, биз келишим негизинде алып келип беребиз. 2,000 алса, Таласка бир четиге бир 15 тонналык машина болуп отурган болсо, ал 20,000 сомго эле жеткирет. Ошондо 20 сом, 25 сом тегерек эле отургузулат. Ар бирине ооба. Сиздики Сербияныкы дедиңиз. Ооба, Сербия мамлекетинин. Польшанын менен эмне айырмасы бар? Польша деле эч кандай айырмасы деле жок. Самый главный сорт бирдей. Ийне жалбырактарга кирет, смарагд туяга кирип кетет. Баасы бир тилде эле ошондой болчу. Эч кандай мындай айырмачылык, биз бир жылдан ылдый бир жылда эме кылбайбыз, кардарларга бирдей эле мамиле, бардыгына деле бирдей. 2,500 сомдон ар бири. Ооба, 1,500 сом. 2,000 штук алабы, 3,000 алабы, 1 штук алабы, баасы бирдей эле бизде. 1,500 сом. Кээ бирөө болсо 300 сом, 500 сом кошкондор бар. Алар уже ал конкретный участка барат, өзү доставканы алып кирет, өзү эгет, өзү минеральный удобрениянын баардыгын кошот. Ошондой примерно 500 сом кошулуп калышы мүмкүн. Ал эми эколог Алмагүл Кендирбаева шаарларды жашылдандырып көрктөндүрүүдө жергиликтүү туялар тигилсе каражат кыйла үнөмдөлмөк деген оюн ортого салды. Биздин токой чарбаларында өсүрүлүп жаткан көчөттөрдүн баасы арзан. Ошол эле көчөттөр, ошол эле көчөттөр менен көрктөндүрүп, ошол эле көчөттөр менен Таласты деле, Борбор калабыз деле көрктөндүрүп отургузулган дарактардын санын көбөйткөнгө эмне үчүн болбосун? Сырттан алып келүүнүн менин пикирим боюнча кажаты деле жок. Биздин улуттук илимдер академиясынын ботаникалык багынын деле питомниктери бар, баардык токой чарбаларында деле питомниктер бар. Ошолордук эле көчөттөр менен көрктөндүрүү талапка ылайык. Ал арада Талас шаарынын мэри Айдарбек Жусупбеков туяларды кайра калыбына келтирүү аракеттери жасалып жатканын, ортодогу келишимдин алкагында АКН АЛАС фирмасы күзгө чейин туяларды калыбына келтирип берерин айтып жатат. Дополнительный соглашение түзгөнбүз. Азыр туяны мурунку уткан фирма айыктырып атат, лечение жүргүзүп атат. Алып келген фирма 20 сентябрга чейин узартылдык. Айыкпагандардын баарын кайра акт менен списать эме алдыртып, баардын кайра жаңырын тиктире турган болушту. Эмне үчүн Польшадан алып келдиң да алар? Польшадан мен аны эч качан унутпайм, анткени 2,000 штук деген бир питомникке качан кайрылбасак, алардын 600 штук эле бар экен, 800 штук экен. Анан ошо 2,000 деген бир фирмадан чыгып калгандан кийин ошо фирма 2,000 именно Польшадан алып келебиз дегенден ошо биз ошого макулдук бергенбиз. Азаттык бул баянды жарыялагандан кийин Талас шаар башчысы Айдарбек Жусупбеков куурап калган туялар 20 сентябрга чейин калыбына келтирет деп билдирди. Анын айтымында мэрия менен туяларды алып келген фирма ортосунда жакында макулдашууга кол коюлган экен. Эми көрсөтүүнү Баткен облусунун Лейлек районундагы Тажикстан менен чектешкен Максат айылы тууралуу видео баян менен улантайын деп турам. Бул айыл 1992-96 жылдары негизделип, өкмөт тарабынан 60 турак үй курулган экен. Аларга Лейлек районундагы башка айылдардан көп балалуу үй бүлөлөр келип отурукташкан болчу. Ичүүчү суу жана башка инфраструктуралык шарттар түзүлбөгөндүктөн тургундар 2000-жылдары айылды таштап кайра көчүп кете башташкан. Азыр абал кандай? Кабарчыбыз Медербек Ниязалиев жакында ошол чек арадагы Максат айылына барып жашоодогу айрым жакшы өзгөрүүлөрдү байкаган экен, анда бирге көрөлү. Урпия Саттарова 1992-96 жылдары түптөлгөн Максат айылына алгачкылардан болуп көчүп келген. Какыраган ээн талаада оокат кылып кетүү оңой болбогондугун айтат. Биз Максат айылына 1996 жылы мына Даргаз айылынан тоодон көчүп келгенбиз. Биз көчүп келгенде свет дагы жок эле, суу дагы жок эле, мектеп, фап, эч кандай эч нерсе жок эле
көп курук эле 60 үй бар эле да. Аскар Акаев ушул чек араны тосуу үчүн Кыргызстан жерин сактап калуу үчүн ушул максат айылга келип бир үйгө капсула салып ушул 60 үйдү куруп берген. Ушул анан Аскар Акаев өзү атыны максат чек ара тосулсун ушул максатыбызга жетейик деген ойдо максат деп аталып калган да. Анан ушул чек араны тосуп элдер келип жашасын деп бекер берилген да. Ошондо дагы бекер берилсе дагы кээ бирлер коркуп чек ара эми коркунучтуу экен, жашоо бейитте болбойт окшойт деп көбү көчүп кеткен. Бул үйдү максат айылынын тургундары Акаевдин үйү деп коюшат. 1992 жылы ошол учурдагы Кыргызстандын президенти Аскар Акаев максат айылын түптөп ушул жерге 60 үйдү мамлекеттин эсебинен тургузган. Ошондо ушул үйдүн пайдубалына Акаев өзү келип капсула салган экен. Бирок азыр бул жерде эч ким жашабайт. Өкмөт куруп берген үйлөргө кирген көп балалуу үй бүлөлөрдүн баары эле мында калган эмес. Айрымдары шартка күнө албай көчүп кетүүгө аргасыз болгон. Максат айылынын башчысы Сапарали Адинаев соңку 2 жыл аралыгында айылдын жашоо шартын оңдоо аракети көрүлүп жатканын, бир канча социалдык тейлөө мекемелери курулганын билдирди. Жолу оңолгон айылда азыр фельдшердик акушердик пункт, балдар бакчасы, мектеп бар. Айыл статусубузду берди. Бүгүнкү күндө адамдын саны 260 кожолук болуп, 1114 адам катталып, 714 адам бүгүнкү күндө толук максат айылында жашап атат. Бизде максат орто мектеби курулду, 225 орунду мамлекет тарабынан каржыланып, андан сырткары ГТС тарабынан мурда мектеп курулган болсо, бүгүнкү күндө ошол мектепти десат кылып эметип атабыз. Андан сырткары өзүңүздөр көрүп тургандай максат кулунду борбордук жолу 1 километр горячий асфальт, 1 километр холодный асфальт мамлекет тарабынан көңүл бурулуп, ошол жактан каржыланып деп 13 ишканасы бүгүнкү күндө бардык техникалар менен келип, бүгүнкү күндө жолубузду оңдоп атат. Бул дагы болсо айылыбыз өнүгүп, жүргүнчүлөр үчүн бир топ жакшы шарт түзүлүп жатат десем болот. Айылда жаңы курулган 225 орундуу мектепте азыр 187 окуучу билим алат. Буга чейинки кыйынчылыктар артта калды, дейт мектеп директору. Жылдан жылга адамдардын саны көбөйүп, окуучулардын саны көбөйүп, шарт оор болгон. Бул жерде биринчи кичине гана мына бул мамлекет салынган кичине үйдө болчу, анан кичине чоңойтуруп бул жерде мектеп салынган, бирок ал өтө кичине болгон. Азыр мына десатка берилген, десат мына иштеп жатат. Ал эми мектептин мурдагы имаратын балдар бакчасы ээлеген. Ал жерде айылдагы 68 наристе тарбияланууда. 2015 жылдын 1 сентябрынан баштап Сейтек Максат балдар бакчасы болуп негизделген. Жергиликтүү бийлик менен жана ЮНИСЕФ уюмунун колдоосу менен биргеликте уюшулуп жамааттык балдар болуп ачылып, бүгүнкү күндө 2 тайпа жатак болуп, 1 тайпа кыска мөөнөттүү тайпа болуп 68 бала тарбияланып жатат. 3 тарбиячы бар. Анан бир жетекчи, бир медайым бар. Калгандары тех кызматкерлер, жалпысы 13 кызматкер эмгектенип жатабыз. Биздин айылдын аралыгы өтө мындай алыс-алыс жайгашкандыктан үйлөрдөн. Анан бала бакчага тартылбай калгандаган балдар бар. Максат айылынын узундугу 9 чакырымга жакын. Анын 3 чакырымдай аралыгы Тажикстан менен чектешет. Айыл жаңыдан түптөлгөндө эл алгач кошуна тажик эли менен жылуу мамиле түзүп, алардан суугат суу алып турушкан. Кийин эгемендик алган жылдардан тарта такталбаган чек ара тилкелери ар кандай жаңжалдарга себеп болуп келет. Мал жандыктардын экинчи тарапка өтүп кетүүсү, жайыт жана жол каттамдарындагы майда урат чырчатактар айылдыктарды убайымга салат. Делимитация, демаркация маселеси чечилбегендиктен жер талаш, суу талаш, жайыт таштанды маселесинде бир топ күтүлбөгөн чырчатак окуялар катталып жатат десем болот. Мындан дары дагы жаштарга жер тилкесин бөлүп бергенбиз. Жерди берип койгон менен эле чек арабыз бекемделбейт экен. Айыл инфраструктурасын өнүктүрүү максатында дагы 4-5 километр каналды кошулса, электр линиясын тартып берсе аябай жакшы болот эле. Жаштардын көчүп келисинде бүгүнкү күндө аябай кыйын болгондуктан мамлекет тарабынан ушул жаштарга сууда берилсе жакшы болот эле. Максат айылында буга чейин тартыш болгон суугат суунун көйгөйү чечилип, 8 чакырым аралыктан атайын түтүк аркылуу суу тартылган. Бул үчүн өкмөт 14 миллион сом акча каражат берген. Суугат суу айылдагы 300 жарандын там салуучу жер тилкесине чейин барат. Айыл боорун көтөрүп өсө баштаганы, ага көчүп келгендер да көбөйүүдө. Учурда Максат айылында 260 үй бүлө жашайт. Медер Ниязалиев, Азаттык.
кызыктуу каармандар болсо же кандайдыр бир пикир сунушуңуз болсо биздин WhatsApp номерге жазсаңыз болот 0550 988 755. Азаттык социалдык тармактарда Facebook'ta Kırgız Azattık Ünalgısı, Twitter'da Azattık Radyosu, ВКонтакте жана Instagram'da Azattık Кейжи, Одноклассник'te Azattık, YouTube каналыбыз Azattık Media. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алаканыңызда. Сиз көрүп жаткан Азаттыктын программасы. Эми данистени жаратман, каарман тууралуу видео баян менен улантайын. Мырзанын колунан гүл мыкты өсөт дегенге ишенесиңерби? Мен ишенип калдым, анткени 30 жылдан бери гүл өстүргөн Кылыч Аргынбековдун короосунда 200 ашуун гүлдүн түрү бар экен. Ысык Ата районунда жашаган Кылыч Аргынбеков үй бүлөсүн гүл берген киреше менен багып келет. Бирок аларды өстүрүү деле бир топ кыйын экендигин биздин кабарчыбыздан жашырган жок. Негизи эгер башка доход болуп турса, гүлдү өзүм рахатым үчүн өсүрмөкмүн. Көп жерде иштедим, мындай ответственный жакшы эле иштегем. Бүт жерде мындай дагы грамота тигине мындай бүт жерде ынтызар менен жакшы мамиле кылып иштечүмүн. Бирок ушунчалык удовольствие алган ушу гүлдөн. Анткени менин хоббим ал. Гидротехник специалист боюнча сельхозду өткөм, айыл чарба институтуна ошондо. Анан кийин жумуш боюнча иштедим. Анан убакыт өтүп колхоз жоюлду. Колхоз жоюлганда эмне кыласың? Оокат кылыш керек. Балдары бар, кичинекей, кичине анча-мынча жетишпеген заман болуп кетти, эмне кыласың? Анан ушу гүлгө эле өтүп мен балдарды ошо менен багайын, чоңойтоюн, анан алар окутуш керек. Бир туугандар жаш, алар да бутка турулуш керек. Эмне үчүн дегенде папаша эрте эле каза болуп калды 56 жашында. Байкем экөө чогуу каза болуп бир күндө. Анан ар ойлон бир ойлон эми карындаштарым бар, аларды инилерим бар бутка турулуш керек. Анан ошентип гүл менен иштеп баштадым. Жалпысынан 30 жыл болду. Агуртко роза тиктик. Биринчи миңтип роза тигилген. Анан кийин бара-бара ошо теплицалар тургуздук. Азыр эми шаар боюнча кыдырып точкаларды кыдырып өткөрөм оптом. Минки азыр оптом болуп кетти. Дээрлик шаардын где-то 50% кыдырам. Бул жерде георгин тигилген. Мурун тюльпан бар болчу, тюльпан бүттү. Ордуна георгин. Бул жер болсо эме. Тоже кышында 8 мартка январ айынан баштап тюльпан тигилген. Анан тюльпанга могу 3 жөөктө тюльпан тигилген бул жерде. Ал тюльпан бүткөндө момундай астралар тигип турабыз да. Астраны болсо кийин агуртко көчүрөбүз. Анан ошолор менен катар жер калып калды. Эми момундай лилия гүлдөрүн тигилген да. Эми баары өзүнчө кызыктуу. Негизи жакканы георгин аябай жагат мага. Гүлдөгөндө да жакшы гүлдөйт. Анан георгин болсо негизи биздин эжем өзү пенсияда, анан агуртту карай албайт, ошонун агуртуна георгин тигилген да. Биздин агуртта уже места деле калбай калды өзүнчө. Бир 20 сот үй менен кошо ошонун баары эле ушу гүл болуп атпайбы? Гүл менин жашоом да. Гүл менин жашоом, гүл өзүмдүн рахат ала турган нерсе да. Биринчи очередь. Анан экинчиси уже необходимость. Ар бир комнатада гүлдөр бар да. Бул үстөлдүн үстүндө болсо баягы эмелер күндө абдан катуу требовать этпеген гүлдөр да. Биздин бул комнатада болсо гүлдөрдүн бир 20 түрү бар да. Даже 20 ашык түрү бар. Мынакей бул эркектер келип мужское счастье деп тиги антуриумду эме кылышат да. Баягы кээ бирлер үйлөнбөгөндөр муну алсам үйлөнөмбү, үйлөнүп каламбы деп. Кээ бир покупательдер келип бул женскийди эметип калышат. Кызым турмушка чыга элек эле.
кызма алып атам депчи. Кызма алсам, может, турмушка чыгып калабы депчи. Анан баягы ар ким өзү ырымдап неме кылат дейм. Адам баласы өзүнө өзү ойлоп табабы. Бирок булардын эмеси негизи женский счастье дегендей эле бул өзү да чыдам кайда. Аялдар сыяктуу эле бул чыдам кай күл экен да. Жубайым эми бул деле гүлдү жакшы көрүшкөн, бирок мендей болуп аябай кызыккан эмес. Бирок кийин уже муктаждык болгон үчүн ошон үчүн эметип атабыз. Баарыбыз эле чогуу карайбыз. Балам бар, ошол деле карайт. Анан улуу балам бөлүнүп кеткен, ал өзүнчө агурут менен ал деле эметет, алышат. Кызымдыкы бар, кызымдын үйү бар, агуруту бар, ал деле ошо өзүнчө күйөө балам карайт көбүнчө. Аны кеспейли ой, ал жетиле элек момунчусу болот. Түйшүгү көп, конечно, анын ар бирин баладай кылып караш керек да. Баладай кылып караш керек, же болбосо малды кандай карайсың, чөбүн бересиң, суусун бересиң дегендейчи, ошондой сыяктуу. Анан ар бир гүлгө өзүнчө мамиле кылыш керек, ар бир гүлдүн өзүнүн оорусу бар, ар бир гүлдүн өзүнчө эме зыянкечтери бар, ошолордун баарын дарылаш керек. Ар бир гүлдү көп сыгарыш керек, бир гүлдү аз сыгарыш керек. Туура мамиле кылсаң эмеси гүлдүн сапаты да жакшы болот, өтүмдүүлүгү да жакшы болот. Эми четверкалардай эми жашоо шартка жетип атат. Эми аябай эме байып кетпесек да, бирок орто жашоо болот гүл менен. Бирок орто жашаш үчүн аябай көп эмгектениш керек. Данисте берисин Түркиядан келген видео баян менен улантайын. Стамбул шаарынын тургуну Берна Эргүндүн уулу аутизм менен жабыркайт. Бирок ага карабастан ага музыкалык билим берип, талантын өркүндөтүүгө жан үрөйт экен. Берна Эргүндүн уулу кыргыз, аты Мырза. Ал бир топ жыл мурун кыргыз жигитке баш кошуп, кийин ажырашып кеткенде уулун өзү карап калган. Учурда Мырза Түркиянын улуттук консерваториясынын студенти. Түрк эне аутист уулунун жашоодогу жетишкендиктерине анын кыргыз каны да жардам берди деген ойдо. Түркияда оорукчан балдары бар энелерге моралдык колдоо көрсөтүп иштеген Берна Эргүндү кабарчыбыз Элвира Будайчиева кепке тарткан. Менин атым Берна Эргүн, 46 жаштамын. Стамбул шаарында чоңоюп өскөм. 19 жаштагы уулум бар, аты Мырза. Мырза уулум аябай таланттуу. Убагында бухгалтер болуп иштечүмүн. Азыр болсо университетте балдарды өнүктүрүү факультетинин студентимин. Өзгөчө жана мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жардам берүү максатында экинчи жогорку билимимди алып жатам. Берна Эргүндүн уулу Мырза Сейдакматов 19 жашта. Ал 3 жашка толгондо дарыгерлер ага аутизм диагнозун коюшкан. Бирок жүрмөн эне жумушун таштап, баш оту менен аутист уулунун билим алуусуна киришкен. Мирза аутизм тешхиси алдыктан соң бизге сон дереже көрө бир табло чизилишти. Мырзага аутизм диагнозу коюлгандан кийин дарыгерлер бизге жашообузда күтүлүп жаткан түйшүктүү күндөрүбүздү түшүндүрдү. Бул бала өз алдынча жашай албайт, жашаса дагы кыйналып жашайт. Мындай мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга атайын билим берүү зарыл. Бирок ал билимден деле эч нерсе күтпөгүлө дешкен. Мен алардын айтканы менен чектелбестен, уулу Мырзанын билим алуусу жана кадимки балдар менен кош өнүгүүсү үчүн өз аракетимди жумшай баштадым. Мырза 13 жашка келгенде мугалимдери анын музыкага болгон кызыгуусун байкашкан. Муну уккан эне уулун дароо адистерге көрсөтүп, Мырзага музыка дүйнөсүн ачкан. Sonra 2,5 sene sürdük. 2,5 sene dolunca yasakladılar işte. Мен алгач 2,5 жыл барабанда ойнодум. Анан консерваторияга өткөндө мугалимдер барабанда ойногонго уруксат бербей коюшту. Анткени пианино менен барабан экөө айкалыш албаган эки аспап экен. Мирзанын сынып аркадашы. Мырзанын музыкага болгон талантын анын мугалимдери, классташтары көргөндөн кийин алардын аутист балама мамилелери өзгөрдү. Албетте, Мырзанын жашоосу дагы музыкадан кийин башканы уктаба баштады. Улам жаңы ноталарды, чыгармаларды үйрөнгөн сайын бактылуу болгонун байкадым. Музыка
Мырза учурда Улуттук консерваториянын пианино бөлүмүндө окуйт. Дүйнө классиктерин чыгармаларын созолонто ойногон кыргыз пианистин өзүнүн жараткан 20'dan aşık kompozisyası da var eken. Yani 20'ye yakın bestem var. Uçurda 20'ye yakın notağa düşürülgün ovondorum var. İlham kelgen sayın ulam jazıp koyup duram. Birok 40 gündörü sabaktar ordop boş vakit tavalla jatam. Vakit olmuyor. Кыргыз ата түрк энеден төрөлгөн Мырза Сейдакматовдун атенеси ал кичинекей кезде эле ажырашып кетишкен. Атасы Кыргызстанга кайткан соң жылда бир канча жолу көрүшүп, баарлашып турушат экен. Мырзанын апасы Берна Эргүн уулунун ар түрдүү тоскоолдуктарга карабай, профессионал музыкант болуусуна кыргыз гендеринин дагы салымы чоң деп эсептейт. Мырза уулунун гендерин да ташыйт. Мутлака анын характери Мырзанын ушунчалык жетишкендиктерге ээ болушунун бирден бир себеби гендеринде кыргыз канынын болушу деп ойлойм. Анткени кыргыз маданияты, тарыхы, адамдарынын баалуулуктары менин улума дагы таасирин тийгизбей кое албайт. Мырзанын мүнөзүнүн түптөрүшүнө дагы атасынын тарабы чоң колдоо көрсөттү. Мен кыргыз элин, маданиятын өтө баалайм, урматтайм. Мырза Кыргызстан тууралуу интернеттен көп издеп окуйт. Sen kaysıl kırgız ırçının ırlarını uat elin? Mesela olanın şarkılarını kimdi Mirza? Kırgız şarkıcılardan kimi seviyordu? Hani Aktan İsabayev. Aktan İsabayev'tin Enekem degen ırın abdan jakşı körüp uğam. Adı neydi şarkının? Enekeme. Enekeme. Yani gibi hani o daha başka portföyünde de açıyor, dinliyor. Oranın... Özü kırgız ırgaklarına kızıgıp internetten taap, uğup kalat. Bülüse gelecekte Mirza'nı Kırgız'tan kalıp barıp, Бул жерлер сенин ата журтуң деп тааныштырганды көздөп күтүп жүрөбүз. Кыргызстанга да көтөрмөк истеёрм о күндө келечектин иншааллах. Эрки күчтүү эне ар дайым уулу Мырзаны жашоодо ар тараптуу колдоп, талантынын такшалышына түрткү берип келет. Берна Эргүн акыркы жылдары башка аутист балдары бар энелерге моралдык колдоо көрсөтүү максатында жарандык активист катары жүздөгөн энеге жардам берип келет. Мырзага ийгилик каалайбыз. Ар бир улуттун суусундугу өзүнө жакканы менен аны биринчи ирет ичкендерди таң калтырган учурлар көп. Маселен, кыргыздын кычкыл кымызын алгач жолу ичиркени ичип, кийин көнүп кеткендер арбын. Айрыкча океандын ар жагынан келген америкалык дипломаттардын кыргыздын улуттук суусундуктарын алгач ирет даамдап көргөнү өзгөчө кызык. Мына ушундай учурду АКШнын Кыргызстандагы элчилиги атайын тартып алып, өткөн жумада жарыялады. Ага сиз да күбө болуңуз. So kurut. It looks like сүттөн жасалгандай көрүнөт. Сүт азыктарындай эле. This looks a lot like сүт эле көрүнөт экен. Азыр даамын татып көрөм. Интересно. Кызыктай даам. It's salty. Туздуу экен жана салкын даамы бар. It has a fresh flavor. It's nice. Сонун мага жакты. Даамын татканда жаз келгендей даамданат экен. Азыр бул суусундуктун даамын татып көрөм. Аты шалап экен. It's more like бул бир топ эле газдалгандай го. Мындай даамды күткөн эмесмин. Газдалган окшойт. Айрандын же кефирдин даамы келди. Окшош даам. You know what? Билесиңерби? Менин оюмча буудайдын даамындай экен. Тынчтык корпусунда иштеп жүргөндө даамдап көргөн чук суусундугун эске салды. Лето, когда жарко, я думаю. Күн ысып турганда мыкты суусундук болсо керек. Башка өлкөлөрдүн элчиликтеринен да ушундай реакцияларды күтөбүз. Кыргыз суусундуктары эмес, кыргыз даамдарын да даамдап көрүп, алар кандай таасир эткенин билүү биз үчүн кызык. Студияда мен Сабыр Абдымомунов болдум. Бир аздан соң биздин бул чыгарылышыбыз дагы YouTube-дагы каналыбызга жарыяланат. Ошондой эле видео архивибиз азаттык.org сайтында бар. Эсен туруңуз.